аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы, ободо мен Мэрим Асаналы. Жаз жана күз мезгилдеринин башталышы менен оппозициялык күчтөрдүн жанданышы, нааразылык акцияларын өткөрүү кадимки көрүнүш болуп калды. Бирок бул жылдын жазын кыргызстандыктар бир топ тынч тозушту. Ошондой эле акыркы мезгилдерде митингдердин санын азайганы байкалды. Эгер 2010 жылда 1000 жакын нааразылык акциялары болгон болсо, өткөн жылы бул көрсөткүч 2 эсеге азайган. Сегодня, когда мы наблюдаем учурда дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө араб жазынын натыйжасын баамдап жатабыз. Албетте, араб жазы Кыргызстандагы 2010 жылкы кезектеги революциядан 9 ай өткөндөн кийин башталгандыгы али эсибизде. Биз элибиздин айкөлдүгүнөн улам ошол оор күндөрдү жеңе алдык. Мен Кыргызстандын туура жолду тандап алгандыгына ишенем. Биз демократия жана ишибиздеги ачык айкондулук жолу менен бара жатабыз. Соңку 10 жыл ичинде биринчи жолу бул жазда Кыргызстанда эч ким, анын ичинде мен дагы кезектеги революцияга же төңкөрүшкө даярданган жокпуз. Биз жөн гана жазды күттүк. Включая меня самого. Мы уже не готовимся к очередной революции или перевороту или каким-то войнам. Беспорядка. Мы просто ждали весны. Деп билдирди мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев. Ушул жылдын 3 айынын ичинде республиканын аймагында 90 жакын митингдер болгондугун, бирок алар массалык өнүт албагандыгын тартип коргоо органдары билдирүшүдө. Ал эми депутат Каныбек Иманалиевдин айтуусунда коомдук саясий абалды алдыдагы парламенттик шайлоо өзгөртүшү мүмкүн. Ситуация стабильная, дай бог. Уже энергетика. Абал туруктуу, Кудайга шүгүр. Энергетикалык кыйынчылык артта калды. Алдыда жеңиштин 70 жылдыгын майрамдоо жана өтө жоопкерчиликтүү окуя Евразиялык экономикалык биримдикке кирүү маселелери турат. Биз буга депутаттар, өкмөттүк бардык түзүмдөрү жада калса оппозиционерлер жоопкерчилик менен мамиле кылышыбыз керек. Эң негизгиси күрөш күзүндө башталат. Самый главный борьба будет осенью. Дейт депутат Иманалиев. Бирок оппозициянын кыймылы, депутат Равшан Жээнбековдун пикири боюнча, дал ошол өлкөнүн Евразиялык экономикалык биримдигине кириши элдик толкундоолорго негиз болот. Анткени өлкөдө ансыз деле социалдык экономикалык абар өтө оор. Мы сегодня еще не вошли, но цены достаточно сильно выросли. Везде. Менин оюмча өлкөнүн евразиялык экономикалык биримдигине кириши таасирин тийгизбей койбойт. Анткени биз али бул союзга кире элекпиз. Бирок бардык товарлардын жада калса нандын да баасы өстү. Биз бирдиктүү экономикалык мейкиндикке кошулабыз. Москва, Алматы жана Бишкектеги баалар бирдей болуш керек. Бул экономиканын мыйзамы. Баалар дагы өсөт. Буга кошумча Россияда болуп жаткан каатчылык дагы көпкө 4-5 жылга созулчудай. Көпчүлүгү муну ойлонушпайт. Же ойлонгусу да келбейт. Бажы союзуна киргенден кийин социалдык экономикалык абалыбыз дагы начарлайт. Поэтому после вхождения таможенного союза, я уверен, социально-экономическое положение будет еще больше ухудшаться. Деп эсептейт ал. Ал эми эксперттер менен эл өкүлдөрү шайлоого чейин өлкөдө эч кандай олуттуу деле митингдер болбой тургандыгын айтышууда. Бирок өлкөнүн кийинки туруктуулугу парламенттик шайлоонун кандай өтүшү менен байланыштуу. Ошондуктан 2015 жылдагы революциянын себеби да шайлоонун жыйынтыгы менен байланыштуу болгон. В случае, если выборы будут организованы. Эгерде шайлоо таза жана ачык болсо, анда ал нааразычылыктардын чыгышына шылтоо болот деп ойлобойм. Албетте, бийликти административдик булактарды колдоп жатат деп күнөөлөшөт. Бирок административдик ресурстарды ачык эле колдонуулар болсо, албетте бул коомдо белгилүү бир толкундоолорго алып келиши мүмкүн. Бул өз кезегинде өлкөнүн кийинки келечегине таасирин тийгизет. Ошондуктан мен да, башкаларда өлкөнүн келечектеги өнүгүүсү алдыдагы шайлоонун таза жана ачык өтүшүнүн түздөн-түз көз каранды экендигин жоопкерчилик менен сезип турабыз. Вообще дальнейшее наше развитие, поступательное движение вперед. Дейт Жогорку Кеңештин депутаты Данияр Тербешалиев. Ошондой эле шайлоо мезгилинде кыргызстандыктар нааразылык толкуну шайлоонун жаңы ыкмасын колдонууга мажбур кылышы мүмкүн. Анткени шайлоо тизмесинин бүтпөй калышы каршылык көрсөтүү иш чараларынын себеби болуп калышы мүмкүн. Айтылып жаткандай, бүгүнкү күнгө карата өлкө боюнча 2,5 миллиондон ашык жарандардын биометрикалык маалымат
маалыматты чогултулган. Өкмөттүн көрсөтүлгөн мөөнөткө чейин биометрикалык маалыматтардын толук топтолушуна ишендирип жаткандыгына карабастан, жарандык коомдун өкүлдөрү альтернативдик варианттарды карап чыгуу зарыл экендиги айтышууда. Конечно, это новые технологии, и поэтому здесь важно. Албетте, бул жаңы технология. Ошондуктан бул жерде мамлекеттик ири маалымат компаниясы керек. Убакыттын өтө аз калгандыгы кооптонууларды жаратпай койбойт. Бардык шайлоочулардын 100% маалыматын топтоо кыйынга тургандыктан башка варианттарды да карап көрүү керек. Эгер көрсөтүлгөн мөөнөткө чейин топтоп жетишпесек, аны кантип жетишет? Парламент бул маселени карап чыгышы абзел. Дагы бир учур, парламент мыйзамды кабыл алды. Ага ылайык шайлоого катышуу үчүн партияларга 5 миллион өлчөмүндөгү күрөө коюлган. Бул али жаш, андай капиталды топтой албаган партиялардын шайлоого катышуусуна тоскоолдук болгондугу жаман нерсе. Бул алар үчүн чоң тобокелчилик. Капиталов участвовать на выборах, да, то есть это большой риск для них. Дейт демократия жана жарандык коом үчүн коалициясынын жетекчиси Динара Ошрахунова. Ага жетпей, Бишкектеги Америка элчилигинде Абу-Дабиден сырдуу жүктүн келиши коомдук саясий туруктулукка көлөкө түшүрдү. Эксперттер жалпы салмагы 152 тоннаны түзгөн бир нече контейнерлер жүктүн келишин Кыргызстанда өтө турган алдыдагы шайлоо менен байланыштырууда. Контейнерлер текшерүүгө тыюу салынган дипломатиялык жүк болгондуктан кыргызстандык ММК-лары Украинадагы учур менен окшоштугун айтышууда. Анткени Украинанын атайын кызматтары 2010 жылдын күзүндөгү майдын учурунда АКШдан 2 учак менен 60 миллион доллары алып келгендигин такташкан. АКШ мамлекетинин Кыргызстандагы убактылуу элчиси болуп Ричард Майлстын келиши айрым адамдарга шайлоо алдындагы түстүү революция ыктымалдыгы жөнүндө божомолду жараткан эле. Ричард Майлс кайсы жерде болбосун, ал ошол жерде согуштарды, революцияларды, бийликтерди алмаштыруу иштерин жүргүзгөн киши экендигин билебиз да. Мисалы үчүн акыркы эле мезгилде Грузияда Эдуард Шеварднадзенин ордуна Саакашвилини алып келген. Дейт таза оппозиция кыймылынын лидери Назарбек Нышанов. Өлкө аймагында оппозиция тарабынан массалык башаламандыктардын уюштуруу жана ага сырдуу күчтөрдүн ийлигиши сыяктуу божомолдорду депутат Равшан Жээнбеков жокко чыгарат. Скорее всего, до выборов возможно будет. Эгер өкмөт олуттук катачылыктарды кетирбесе, шайлоого чейин баары тынч болот. Негизинен митингдердин жана башаламандыктардын оппозиция менен байланышы деле жок. Муну биздин 10-15 жылдык тажрыйбабыз көрсөткөндөй, оппозиция эч качан күчтүү болуп кеткен жок. Эгер өкмөт же бийлик олуттук катачылыктарды кетирбесе эле, оппозиция жок эле жерден элди топтой албайт. Мен оппозициялык кыймылдын мүчөсү катары андай митингдер болушу мүмкүн деп айта албайм. Баары шайлоонун кандай өтүшүнө жараша болот. Могут быть какие-то большие митинги. А так я, как член оппозиционного движения или как один из оппозиционных политиков, могу сказать, что больших каких-то митингов не предвидеть. Дейт Равшан Жээнбеков. Ошол эле учурда Арнамыз фракциясынын лидери Феликс Кулов бүгүнкү күндө өлкөдөгү калктын массалык көпчүлүгүн учурдагы бийликке каршы алып чыга ала турган бир да күч жок деп эсептейт. Опыт показывает, что в сегодняшней ситуации. Тажрыйба көрсөткөндөй, бүгүнкү абалда бир да күч, бир да уюм калктын массалык көпчүлүгүн учурдагы бийликке каршы алып чыга албайт. Бардыгы калчынына карабай, коомчулукка ачык айтылган парламентаризм шартында биз эч кимге доо кое албайбыз. Баары ачык, баары дароо иликтенүүдө. Ал тургай президенттин балдары, кайсы бир жерде айтылгандай, президенттин өзү да өз балдарынын аракети жөнүндө коомчулуктун алдында жооп берүүдө. Эч нерсени жашырууга болбойт. Президентте мурдагыдай бийлик жок. Чего невозможно укрыть? У президента нет той власти, которая была. Деди Арнамыз фракциянын лидери Феликс Кулов. Ал эми тартип коргоо органдарынын өкүлдөрү шайлоо учурунда жана андан кийин да өлкө коопсуздугун камсыздоого бардык күч органдары даяр экендигин белгилешүүдө. Биз шайлоонун учурдагы мыйзамга ылайык таза жана ачык өтүшү үчүн бардык шарттарды камсыз кылууга аракеттенип жатабыз. Эгер кимдир бирөө мыйзамга каршы аракеттерди жасаса, албетте мыйзамга ылайык тиешелүү бардык чаралар көрүлөт. Ошол эле мезгилде тартип коргоо органдары алдын ала калктын ар кандай провокацияларга берилбөөсүн эскертет. Анткени гүлдөгөн өлкөнү качан туруктуулук жана тынчтык өкүм сүргөндө гана курууга болот эмеспи? Материалды атайын IWPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдады.
Укук коргоочулар жана жарандык активисттер соңку бир нече жылдан бери адам сатуу фактысын саны көбөйүп жаткандыгын кулак кагыш кылышууда. Сөз кыргызстандык жарандарды алдоо жолу менен өлкөдөн чыгарып, аларды союкулук менен алектенүүгө мажбурлап жаткан чет өлкөгө сексуалдык кулчулукка сатуу жөнүндө болууда. Кыргызстанда жана анын сыртында жарандарды күч менен кармоолордун жана алардын чарбаларда эксплуатациялорун саны да өсүүдө. Ушундай көрүнүш жакында эле Ысык Көл облусунда катталды. Ойтал айылынын тургуну Алишеров Тууганбайды Талайбек Учкурткаев аттуу киши күч менен кармап, оор жумуштарды аткарууга мажбурлаган. Жабырлануучу прокуратурага арыз менен кайрылган. Ал бизге төмөнкүлөрдү айтып берди. Позавчера, что ли, позвонили? Мага телефон чалышып, бул иште республикалык прокуратура өз кароосуна алгандыгын жана иште алар аягына чыгара турушкандыгын, мага мындан ары эч ким тийишпей тургандыгын айтышты. Меня не трогали вообще. Дейт Тууганбай Алишеров. Тууганбай Ананиева айылындагы жол курулушунун башкармалыгында иштеген. Өткөн жылдын күз айларынан тарта туугандарына барбай калган. Туугандары аны 4 ай издешип, 4 апрелде Бостери айылынын четинде кашардан табышкан. Ысык Көл районунун ички иштер бөлүмүнүн башчысынын орун басары Эрик Абдылдаев Тууганбайды кашарга алып келген помдун начальнигин иштен айдап, ага карата кылмыш иши ачылгандыгын маалымдады. Адам сатуу фактысы боюнча ИИМдин тарабынан 2014 жылда 19, ушул жылдын биринчи чейрегинде 4 кылмыш иши козголгон. Жабырлануучулардын көпчүлүгү кулчулукка кабылган категориясына киришет. ИИМдин кылмышты иликтөө башкармалыгынын начальниги Саламат Адылов мындай кылмыштуулук менен күрөшүү бардык жерде жүрүп жаткандыгын айтты. Аларды айыл чарбаларында, эгин талааларында колдонушуп, малдарын кароого мажбурлашат. Негизинен аларды эмгек күчү кадар колдонушат. Дейт башкармалыктын башчысы. Кыргызстандын жарандардын сексуалдык кулчулукка тартуу каршы күрөш катаал жүрүүдө. Бул негизинен Орусиянын, Казакстандын, Турциясын, Бириккен Араб Эмираттардын, Индиянын, Кытайдын жана Кореянын, ал эми акыркы мезгилдерде Сириянын аймактарында жүрүүдө. Мындай иштерди иликтөө өтө оор. Анткени кылмыш Кыргызстанда анын мыйзамдарынан сырт жакта орун алууда. Анын оорчулугу биз Кыргызстанда туруп алып кылмыш ишин козгой албайбыз. Кайтып келген кыздар арыз менен кайрылышат, бирок кылмыш башка мамлекеттин аймагында орун алгандыктан биз бул арызды карай албайбыз. Деп кошумчалады Адылов. Кыздарды сексуалдык кулчулукка алдоо жолу менен тартышат. Кыргызстанда чет өлкөдөн соода жана тейлөө тармактарынан майнасы жакшы жумуш таап берүүнү убада кылган фирмалар же адамдар бар. Ушул сыяктуу иш берүүчүлөр аларга билет сатып беришип, качан алар учардын алдына паспорттарын алып коюшат. В течение недели их держат, говорят, вот сегодня работа будет, завтра будет работа. Баргандан кийин бүгүн иш болот, эртең иш болот деп атып, аларды бир жума чагармашат. Андан кийин аларга биз учуп келгенче бош жумуш орундары калбай калыптыр. Биз сиздерге жумуш таап бере албайбыз. Кете бергиле, бирок силер визага, билетиңерге, мейманканага кеткен чыгымыңарды төлөшүңөр керек деп айтышат. Жана аларга 2 же 3000 долларлык эсебин көрсөтүшөт. Ал эми кыздар акчалары жок экендигин, ал акчаны кантип төлөп бере тургандыктарын сурашат. Мына ошондо аларга ушундай иш бар экендигин айтышат. Биздин кыздарды сойкулукка тартышат. Вот такая работа. И вот таким способом наших девушек вовлекает именно в проституцию. Дейт ИИМдин шаардык башкармалыгынын начальниги. Кыйноолорго кабылган адамдарды реабилитация боюнча кризистик борборлордо уюштуруучу сутенерлордун жазалануусун камсыз кылуу өтө оор экендигин айтышат. Сексуалдык кулчулук бул чоң бизнес. Ал жерде чоң адамдар көп акча ойнойт, дейт Сезим кризистик борборунун директору Бүбүсара Рыскулова. Доказать очень сложно. Вот, например, лет 15 назад 15 жыл мурда жашы жете эле кызды Турцияга чыгарып кетишкен. Биз эч далилдей албадык. Бул ишти уюштурган сутенерлордун 4 жактоочусу бар экен. Ал жерде чоң акчалар айланат. Очень большие деньги. Адамдарды чет өлкөгө алып чыгып кетүүнүн ондогон каналдары жана жолдору бар экендигин оперативдик күчтөр да жарандык коомдун активисттери да айтышууда. Алдоо менен кулчулукка тартышып, жакшы майна төлөп берүүнү убада кылышат. Ал эми иш жүзүндө кармашып мажбурлоо менен иштетишет. Эмне үчүн ушундай көрүнүштөр орун алып жаткандыгын коомдук ишмер Токтай Мумиталиева мындайча айтып берди. Защиты никакой у нас нету. Нет законодательной защиты. Бизди коргогон эч нерсе жок, мыйзам тарабынан коргоо жок. Бул уюшулган система.
Бул жерде ИИМдин миграция кызматынын кызматкерлеринин кызыкчылыгы бар. Эгер кимдир бирөө ИИМдин райондук бөлүмүнө арыз менен кайрылышса, эч бири көңүл бурбай коет. Баары жөн гана кароодон баш тартышат. Власттык структура, например, даже если по таким фактам написать заявление нашего РОВД, никто реагировать на это не будет. Дейт Умиталиева. Өткөн жылдын жазында 18 жашар Амина Мамаджанованын кокусунан эле жоголуп кетиши коомчулуктун айланасын кетирген. Кийинчерээк ал жөндө Сириядан кабар алышкан. Анын апасынын айтымына караганда, Аминанын досу алдап жумушка тарткан. Ал дос кызы тууган күнүнө карата хиджаб беле кылган. Кийинки күнү эле Амина жоголуп кеткен. Бардык окуяларды жыйынтыктап айта турган болсок, адатта кыздарды Турциядан бир нече миң доллар маянасы бар жумуш таап берүүнү убада кылышат. Андан кийин алар Сирияга барып калышат жана аларды күч менен согушкерлерге күйөгө беришет. Мындай тагдырдан кутулуп, өз мекенине баары эле кайта бере бербейт. Бирок өткөн жылы жүргүзүлгөн алдын алуу жана профилактикалык иштери алгагында ГКМБнын түрк полициясы менен биргелишкен аракеттеринин натыйжасында эки кызды өз өлкөсүнө кайтарышты. Ал эми Сириядагы калган кыздардын саны азырынча такталууда. Биздин мыйзамга ылайык, адамдарды кулчулукка сатуу менен алектендиргендер кылмыштын оордугуна жараша 20 жыл эркинен ажыратылып жазаланат. Бирок иш жүзүндө бул мыйзамдан натыйжалуу иштебейт. ИИМдин өзү кулчулукка сатууга байланышкан ишти далилдөө өтө оор экендигин, аны сотко жеткирүү татаал экендигин моюнга алат. Ушундан улан оперативдик күчтөр мындай көрүнүштөргө өлкө ичинде бөгөт коюу керектигин көздөдү. Мыйзамчылар мындай сунуш менен макул. Депутат Абдыманап Кутушев мыйзамды өзгөртүү мурда эле бышып жетилгендигин айтат. Конечно, изменения нужны, потому что сейчас вообще мир. Албетте мыйзамда өзгөртүүлөр керек. Бүгүн дүйнө өзгөрүүдө. Өзгөчө Facebook, классташтар сыяктуу социалдык тармактардын өсүшү менен көзөмөлдөн чыккан маалыматтар бардык жерде жайылууда. Ушулардын баарын көзөмөлдөп турушубуз керек. Эгер өкмөт мыйзамды күчөтүүнү талап кылса, албетте биз аны колдойбуз. Дейт эл өкүлү. 21-нче кылымда кулчулук менен күрөшүү оор. Милиция кызматкерлери ишти тактай баштаганда эле жабырлануучу чоң карызы болгондугуна байланыштуу өз каалоосу менен макул болгондугун айта калышат. Кандай гана окуя болбосун, баарына бирдей схема колдонушат. Ошондуктан бейөкмөт уюмдар мамлекеттик деңгээлдеги маалымат кампаниясы керек деген пикирди карманышат. Жарандар аларды алдап коюшу ыктымалдыгын чет өлкөгө чыгаардын алдында өз укуктарын мыкты билүүгө шарт. Материал атайын IWPR үчүн Искендер Алиев даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радиоматериалдарды IWPR чекитинет жана кабар чекит Азия сайттарындан окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.